Бардык шарттары бар 4 кабаттуу имарат. Бул Куралдуу күчтөрдүн аскер институтунун курсанттары үчүн курулган жаңы казарма. Ал 416 орунга ылайыкталып, курсанттардын ыңгайлуу жашоосу жана окуусу үчүн бардык керектүү жабдуулар менен камсыздалган. Министрлер кабинети төрагасы Акылбек Жапаров алгачкылардан болуп казарманы көрүп чыкты. Эти комнаты это канцелярия заместителя командира по работе с личным составом, здесь рабочие места командира взводов. Казарманын курулуш иштерине республикалык бюджеттен 261 миллион сом бөлүнгөн. Имаратта жуунуучу жайлар менен жатакана, заманбап техникалар менен жабдылган окуу бөлмөлөрү бар. Минкап төрагасы казарма жөн эле имарат эмес. Бул жерде патриоттук дем, тартип жана кесипкөйлүк калыптанарын айтты. Андыктан келечектеги аскер кызматкерлери үчүн мыкты шарттар болушу керек. Бул жаңы казарма бизге жаңы окуу жылга сонун белек болду деп ойлойм. Жакшы болуп салыныптыр жаңы казарма. Ошо курсанттарга да ыңгайлуу болуп, көп шарттары бар экен. Ар бир комнаталарда өздөрүнүн туалети, душу, чоң колдоолор болуп жатат. Мына бизге азыр жаңы жатаканалар жана буюм тайымдардын баары жаңыланып, бизге шарттар түзүлдү. Азыркы учурда былтыркы жылдан баштап биздин окуубуздун стипендиясы 8,5 миң сомдон болуп баштады. Мамлекеттин мындай колдоолору биздин патриоттугубузду өстүрөт. Аскер институтунда окуу процессинин уюштурулушуна жана аскер кадрларын даярдоо методикасына өзгөчө көңүл бөлүнөт. Ал эми курсанттардын социалдык турмуштук шарттарынын жакшырышы аскерлерди жакшы окууга жана мекенди сүйүүгө шыктандырат. Ар бир жатаканада 7-8 кишиден жатат, ичинде туалети, душу бар. Куралдуу күчтөрдүн аскер институту болгон үчүн пограничный службага, МЧСке, анан өзүк Коргоо министрлигине адистерди, жогорку билимдүү адистерди даярдайбыз. Келген курсанттар 4 жыл окуп бакалавр наамын алышат. Куралдуу күчтөрдүн аскер институту Советтер Союзунун баатыры генерал-лейтенант Калыйнур Үсөнбековдун ысымын алып жүрөт. 80 жылдык тарыхы бар окуу жай республикадагы аскердик кадрларды даярдоочу жападан жалгыз мекеме. Бул жерде келечектеги чек арачылар жана башка адистер даярдалат. Автандил Бактыбеков, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.